Кандайсыздар, туугандар? Бүгүн мен сиздерге Ош шаарынан сатыла турган бизнес ишкана боюнча маалымат берем. Мына бул Алишер Навои көчөсүн көрүп турасыздарбы? Курман Датка көчөсү менен кесилишкен жер. Бул тутушта Калай гостиницасы. Мына көчө менен түз чыгыш тарапка жүрсөңүздөр, Араванский. Оң жакка көздөп жүрсөңүздөр, туугандар, бул жак Шейит Төбө. Мына ушул Алай гостиницасынын тушунда, туугандар, мына эки, үч кабаттуу, подвал менен төрт кабаттуу ушу зданияны көрүп атасыздар. Ушунун астында, мына бул жерде бильярд боюнча сиздерге маалымат берем. Сатууга коюлуптур, туугандар. Сатыла турган бизнес помещенияга кирип келип калдык. Бул жакта бильярд боюнча көрүп атасыздар. Азыр бул бильярдтын ээси азыр бизге кеңири маалымат берет. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы? Жакшы, өзүңөр? Жакшы. Сатууга койдуңар муну? Сатууга койдук. Жалпысынан аянты канча мына? Жалпысынан бул жер 300 квадрат метр. 300 квадрат метр, э? Канча стол бар? Бул жерде азыр төрт стол. Сыртта? Сыртта төрт стол. Сыртта төрт стол. Бир кабина бар. Вип дегиле, э? Жакшы. Мына, туугандар, көрүп атасыздар, бул жагында мына сүрөттөр. Тиги туштагы кандай эшик ал? Ажаткана. Ажаткана. Жакшы. Мынау бильярд экен, туугандар. Анан намазканасы дагы бар экен бул жерде кошумча. Анан PlayStation дагы бар экен. PlayStation'дан канча эме бар, монитор? Азыр PlayStation'дан төртөө бар. Төртөө. Иштеп аткандары бар. Данный момент, азыркы убакта иштеп аткандардын төртөө бар экен. Мына эшикке кирсеңиздер, туугандар, бул жак вип. Өзүнчө кирип, Чоролор менен. Чоролор менен, достор менен кирип отуруп ойносоңуздар болот. Так, бул жагын сааты канча болот оюнун, бир оюнга? Бул жак саат 250дөн. 250. Сырттагыларчы? Сырттагы 160. 160тан. Мына, туугандар, бар жок камералардан бери бар экен, баарын дайындап коюп коюптур. Столдор дагы жакшы, таза. Ремонт болгондон 3 күн болду. Ремонт болгондон 3 күн болду. Эмнелерин алмаштырдыңар бул жердин? Бул жердин ушу материалдарын. Материалдарын. Мына чекеринде бортто резинкалар алмашты. Мына болбу? Жакшы. Негизги болгон эмелер ошол да. Жакшы, түшүнүктүү. Кийин PlayStation, могул жагында дагы PlayStation бар дедиңерби? Сөрү жасалган. Сөрү, тапчан сыяктуу кылып жатып алып, бул жакта PlayStation'де ойносоңуз болот. Могул жерге жазып дагы койгон. Так, бул PlayStation сааты канча сом? Сааты 80ден, 80 сомдон. 80 сомдон, а? Жакшы. Мына ал жакта дагы, бул жакта үчөө бар экен, үч тапчан кылып коюптур. Мына ал жакта дагы бар экен, анан бул жагында бар экен. Мына томпок сомпокторду коюп алып, PES 13тү, фифаларды ойносоңуздар болот экен баарын. Так, анан бул жерде, айтсаңыз, күнүнө канча киреше түшөт мындай средний? Средний азыр жайына шаарды киши аз болгондуктан азыр 5000 болуп атат средний. Жети, э? 5000ден 7000ге чейин барат да. Анан сезон убагында 10 000ден 15 000ге чейин чыгат. Күнүнө? Күнүнө. Күнүнө. Бир айда, мындайча айтканда, эгер 10 000ден түшүп турса, айына 300 000 бар экен да. Жакшы. Кийинки кабинаны да көрсөйүк. Бул жакта дагы эки PlayStation, туугандар, төрттөр ойноп атат, тоскоол кылбай. Бул жак деле кеңири экен, а? Жакшы, мына жакшы дивандар менен коюп коюптур. Бул жагы намазкана экен, а, таксыр, э? Анан баары дагы бар дедиби? Бары бар. Баары дагы бар экен, туугандар. Мына бул жер намазкана, көрдүңүздөр. Намаз окуй тургандар ушул жерден окусаңыздар дагы болот. Көрдүңүздөр бильярдкананы. Кызыккандар, мен бизнес кылам дегендер, экрандан мен номерларын жарыялап коем, тез арада байланышсаңыздар болот. Канча бул жерге арендасы, канча? Арендасы айына 100 000. 100 000 сом. 100 000 сом. 100 000 сом. Канча жылга алып коюңуздар азыр келишим боюнча? 5 жылга келишим түзүлгөн. Сиз Азыр эми иштеткен. Бир жыл болоюн деп калды. Бир жыл болоюн деп калды, э? Дагы 4 жыл бар экен да. Жакшы. Мисалы, азыр сезон маалда эми средний эсептегенде 10 000ден түшсө, күнүнө, айына 300 000, 100 000 арендага кетсе, 50 000и нарак берак расходторго кетсе, материал материалдарга. Анан тышкары PlayStationдер да бар экен, туугандар. 150 000 киреше, таза киреше кылат экен да чөнтөккө, э? Таза кылат, ооба. Жакшы. Бул жерди сатканын себептери эмне эле дагы? Мындай эмнеге сатып атасыздар? 150 000 болот. Башка жака акча каражат керек болуп калганга байланыштуу. Ошого, э? Ошого. Акча керек деңиз. Акча керек. Мына ушундай, туугандар. Колдон чыгарбаңыздар бул жердичи. Алып каласыздар, иштетесиздер, туугандар. Могул жерде колонкасынан бери бар экен, музыканы секин коюп коет. Ишти кыла бересиздер. Могул жерден бильярдтарды ойносоңуздар болот. Келиңиздер. Клиентский база деле бар. Постоянно клиенттер уже көнүп калган. Жакшы. Мына. Туугандар, баасына бир токтололу. Бул жердин эми баасы канча болуп атат? Баасы азыр өзү эсептеп неме кылдык, 18 000 доллар деп койдук. 18 000 доллар, э? Кеми болот да эми. Кеми сүйлөшөбүз келсе. Келишим болсо, клиент болсо, сүйлөшөбүз, туугандар. Полный нерселер кылат, секин кошелегин алып, телефонун алып чыгып кетет экен. Жакшы. Баары таяр.